Агайлар келип атат. Азыр бир агай келет вообще. Мен тең. Келбейт го болуп атып эле анан Элмарга чалдым мен. Элмар чотам эл барбы десем толтура дейт го. Баягы агай менен 1 саат 2 саат маштаган үйгө барганда кәдімгідей ертесі денелер чымырапчы. Анткени жана умак 25 килограмм экен да. Көп киши үйүңө барып үйрөнөм деген кишилер болгон. Балам бар эле үйрөтүп коесуңбу, же балдары жазат. Азыр айда бияка. Мына азыр шанс бар, любой келип үйрөнө берсе. Негизи эсеп расчет боюнча кандай? Канча балага чейин батыра аласыңар? Класс кылып атканбыз ошо, теоретический жагында окуп. Спортзал жагында карап атабыз. Муляшты сатып алып. Балдар тренировка кылган. 26 килограмм ушуну көтөрө албай жатат азыр кээ Снабжение полный менин мойнумда. Казакстанда Instagram жазып атып балдар келсек үйрөнсөк. Мен. Сиз сүйлөшүп атасыз. Мен сүйлөшөм. Көп эле электрат деп чалып атышабы сизге? Көп чалып атып электрат. Мен миллионер болуп кетсин деп атасыз. Мени көрүп эле ушуга кетейин дедим эле, давай, лучше 5 класс, 6 класс менде папа барып үйрөнөт элем деп үйүндө ызычы болбосун да. 18тен өйдө негизичи. Сиз агайбы? Мен агаймын негизи, бирок мен агайым азыр. Салам достор, биз азыр Чүй облусунун Новопокровка айылында жүрөбүз. Жанымдагы кишини билесиңер? Ичинде тазалай берчи, ичинде эле. Ал чатак ичинде эле тазала. Белек байке. Кандайсыз? Жакшы, өзүң кандайсың? Учурашпаңыз? Салам алейкум, кыргыз элим. 85-терге салам атаңызда. 85-терге салам деп. Байке, эми бияктан эми агай болуп калган турбайсызбы? Братан эмес, белек брат эмес, агай деп сүйлөшсөк деле статусубуз туура келип калды. Агай деп атат, анан көбүрө дос болуп атат, көбүрө ар кандай. Бул Кыргызстанда менде деле көптөн бери кыял бар болчу. Ушундай көпкөрү мектебин бирөө ачса, балдар көп да. Мурда деле сизге деле жазып жүрчү да, келем үйрөнөм деп. Үйрөнөм, үйүңө барайынчы, айка үйрөтүп койчу дегендер жаман көп эле да. Ошол ишти Белек байке практикалык жүзүндө ишке ашырып атат азыр. Көпкөрү мектеби деп ачып атат. Балдар биринчи эле набор, буга? Биринчи эле жаңы эле ачылды. Уже экинчи жолу мени ачат. Вроде жакшы көрө, результаттар уже башкача болуп атат да. Эми мындай карасак, сарай. Ким эле чыккан сарай экен да? Сарай жакшы бир. Сиз ачсаңыз, мен ойлогом бир Кой таштын тегерек четинде ачылат депчи. Бияка ачылып атканына караганда бир биргелешкен долбоор окшойт. Анда ойлонгом, Кой ташка ачыш үчүн билесиң, буга деген жаман көп акча кетет да. Анан эмне деген досум сарай салыптыр. Мурда бул жерде конный прогулка бар болчу экен да. Анан келип калсам, ушундай конный иштерди кылып жүрөм дейт. Досум мондай кылбайлы, мектеп. Инициатива сизден чыгыптыр да? Билген немени элге үйрөтүп кетели. Соопчулук деле болот. Десем, ишке ашабы, оюң кандай? Эми оюм сенде бүт условия бар экен дос, сарай бар экен, жатакана бүтүп атыптыр. Душ-бушу бүт бар экен, анан ошо Сагын деген дос бала бар ошо жерде. Ушу сарайдын хозяйыны. Аттары да бар экен, анан мен 1-2 ат коштум, ошо менен эле 10 чакта ат болуп кетти. Анын оюбуз эми жакшы, ошо Кыргыздын үйрөнөм деген балдарына, мээсине кичине жетпеген немелерин кошуп кетсекпи дегенбиз. Баары эле үйрөнөм деп улакка көп балдар кызыгып атпайбы? Ойлоп атканбыз эми ошо биздин атыбыз менен үйрөнүп жакшы болуп кеткен балдар болсо жаман эмес го дейм эртең. Ооба, Кыргызстанда чыгып турса туура. Сиз деген көпчүлүгүн кыялындагы ишти аткарып атыңызбы? Эми мындай да, биринчи эле наборго азыр мисалы балдарды алдыңар. Канча бала келди мектепке? 13 бала эле да, баша булар 13 келген, биринчи күнү келгендечи. Андан көбүрө окуудан кийин келет, көбүрө жумушунан кийин келет ошондой. Азыр 1 саат 1 келчүлөр бар, ошо 2-де чыгып кетебиз. 4-5 бала ушул убакка өзүнүн эмеси бошой турган студенттер экен көбү. Көбүрө жумушунан чыгып келет экен. Понедельник черезден да. Практика программа кандай болот? Эмне деп түздүңүздөр программаны?
келгенде биринчи сабактар эмнеден башталат? Ар кандай экен, санкы кээ бирөө ат минип жүргөн балдар бар экен, мындай мээси кичине атка жетет да. Кээ бирөө с нуля бар да. Ат бир 7-8 жыл вообще минбеген балдар бар экен да. Алардын подгруппасы өзүнчө да, ошо мингенди жаңы үйрөнүп аткандар, алар өзүнчө, алар ат минебиз, барып кичине бастырат, кийгенди, бирткен баягы эңгенди, ошолорду үйрөнөт. Могу кичине ат минип жүргөндөр булар уже толук эле кандай, кайсы убакта кандай учурларды колдонуш керек, жууш керек, кийиш керек, кайсы моментте тосса болот, кайсы моментте кийип койсо болот. Казан түптөрүндө напарникке кандай жардам бериш керек, аутка кандай айдаш керек, кандай положенияда эңиш керек, булар ат минип жүргөндөр ошолорду эле сразу үйрөнүп атат да ужечи. Ошондо менин суроом мындай болчу да. Балдарда мындайча айтканда теориялык практика деген жок. Сразу эле аттан башташат. Аттан башка кагаз ручка кармап тигиндей мындай деген жок. Кагаз ручка кармаган жок, эми бирок мен походу ошо сүйлөп кетип баратам жолдо. Мыслча эмнеде мындай кылып коесуңар, мындай положение мындай кылып коесуңар. Ошол айткан нерсени булар ат менен поляда көрүп атат. Мээси жетпей калгандарга кайра чакырып, жана жерде монтип койсоң болмок эле. Мына мондай болгондо мондай быяга алып коймокчу, сен буга жардам берип коймоксуң. Ошол анан эми кагаз ручка менен аны деген түшүндүрө албайсың да баары. Бай иш жүзүндө көрүп үйрөнгөн бул тезирээк үйрөнөт да, ишо булар кыска мөөнөттө бир эле айда кетет да үйрөнүпчү. Ошол курс негизи канча созулат? Бир ай эми жакшы баш иштеген бала бир айда эле үйрөнүп кетет да, бул келбейт ошо бойдон кайрачы. Кичине тириги барлар кетти да андан ары. Тириги барлар кетет да ошо бойдон. Программалар окшош боло баштаган сайын башы билбейм, акылга жараша да болчу. Эгер улантам десе уланта берет. Улантам десе уланта берет. Толук жакшы үйрөнөм десе уланта берет. Кээ бирөө момо бала мисалы үчүн 3-чү эле жолу ат минип атат. Жакшы келет экен. Ошону ишке ашырганга да аракет кылат экен да. Ошондо биякта мына долбоор жаңы башталаптыр да. Негизи эсеп расчет боюнча кандай, канча балага чейин батыра аласыңар? Окуугачы? Эсеп боюнча негизи 40 бала батырса болот экен да. Эртең менен понедельник, среда, пятница, эртең менен бир подгруппа 2 саат. Түштөн кийин 2 саат бир подгруппа. 40 бала келсе, сиз жалгыз жетишпейсиз да. Жок, мен жалгыз жетишпейм. Ага пландаштыргам. Сен улакчы балдар менен, кээ бирөөлөр менен сүйлөшсөм, баягы эми айлык манаясын төлөп берсек, келип кеткен, тиги бул оокатына жете турган тыйын төлөп берсек, келебиз да. Мына Сейитбек даярмын деп атат, Кубантай даярмын деп, Рустам деле келип берем деп атат. Ушундай жигиттер келип беребиз деп атат да. Анан келип беришсе, мисалы ошо балдардан деле үйрөнүп кеткен балдар болсо, өтө эле сонун го дейм. Ооба. Жака келет, балдар өздөрү эле келишет, тыйын тыпыры кандай? Тыйын тыпыры ошо могу расход, аттын жемчөбү, балдар мал караган 2 бала бар бу жердечи. Ошонун баарын эсептегенде айына 15 000 чыгып калат экен да. Бир ат 8-9 000 тамак жеп коет экен. Эми аны ат баккандар жакшы түшүнөт да. Ооба. Башка жерге бактырайын десең деле 5 000 айлык төлөйт экенсиң бир атка. Чөп жемин алып барып берет экенсиң. Баары деле ошол. Баары деле ошол экен. Бияка аттын кереги жок, өзү төрүлө керек. Бу жерде бүт кийимине чейин бар да азыр. Өттүк, шлем, форма, защитка, камчысына чейин да. Бу жерде жумушунан чыгып эле келет же окуусунан чыгып эле келет дагы шарт кийинет, мына балдар кийинип атпайбы. Ушуларга 2 саат практикасын кылат. Иш жүзүндө, аттын үстүндө, муляж сатып алганбыз атайын ошо үйрөнгөнгө. Аны үйрөнүп алып, жуунуп тазаланып алып, кайра оокатына кете берет өзү. Демек, күнүмдүк программа 2 саатка чейин созулат. 2 саат ошо поляда жүрөт. Жумасына канча келишет? Жумасына 3 жолу келет да, бир подгруппа. Өздөрү белгилеп алышат. Өздөрү белгилеп алышат. Анын айдын аягында уже толук кандуу булар көзү жетип калганда экиге бөлүп туруп, жакшы бир улак союп, курдак кылып,
ошо айда үйрөнүп бүткөндөрдү узатабыз колдон келишинче. Бир улагын союп берип, тарттырып, как иштек. Казан заказ бергенбиз. Казан Кудай буйрса коюлат. Стандарт казан ипподромдукундай эле. Азырынча кандай атты бастырып, андан тышкарындай жасалма колго жасалган казан барбы? Жок, азырынча казаныбыз заказ берип койгонбуз, 2 жума убакыт берген да бизгечи казанга. 2 жума эми ошо жер улактын системасын үйрөнүп атабыз азыр. Могу мисалы сырттан келген балдар бизде чүйлүктөр жер улактарды беребиз го биз. Коюп калганбыз кичкейибизден. Сырттан келгендер ошону билбейт да, 3төн тартканды. Ушу жер улактын системасын үйрөнүп атышат, кийип, тосуп, кандай положенияда алып кетишти. Базаны түптү ачыптыр да. Кандай учурларда напарникке да жардам беришти. 3төн кеткенде кимди тосуш керек, кимди алыш керек. Ошону үйрөнүп атышат да азырчы. Как раз өзү да келип калды. Булар жигиттер намазга кеткен. Ушул дос бала да. Ушунун баары ошо караштуу. Доско ошо. Ассалам. Жакшы. Ошо жигиттен да көп нерселер суралсаң болот. Положение мо системаны ушул жакшы түшүнөт да. Бул негизи мурда кандай? Негизи кандай максатта салдыңыздар эле жакты? Эң баштан жылкыга сүйүү жаралып, анан ошо бара-бара улакка кызыгып, ошо улактын аттарына кызыгып улак аттарын таптап калдым. Бирок мектеп деген ойдо жок болчу алдыңда. Андай ой жок болчу. Белек бирактын ошо экөөбүз көптөн бери доспуз, анан айтып эле жүрчү. Сагын мырза, сиз ошондо биякта кандай десем, башында өзүңүз атка кызыгып, условияны келтирип, көбүнчө баягы прогулочный сыяктуу кылам эмеспи? Эми атка ат багып баштагандан кийин эме экен да, расход болуп, анан өзүн актасын деп, аны көп достор да сурап калды, ошо ат минсек болобу деп. Биз негизи баштан жорго таптапчыбыз. Анан жоргону эле келип достор сураса аларга бере албайт экенсиң, ходун бузуп коет, ошондой. Анан мындай эле ошо улактын аттарын алып, биринчи баштан ошо таарынбасын деп достор келгенде ошого берип атып эле, анан ошо артынан эле прокат лошадей кылып, ошо биздин баракчабызда бар. Анан ошо элдер келип, кичине акча төлөп, ат минишип, ошо аттар өзүн актасын деген эле максат болчу. Анан уже бара-бара ошо улакка өтүп, кыскасы ушундай. Бүгүн мисалы курулуш долбоорлоруңар, мына Белек байка айтып атат, жакында жатаканада бүтүп атат деп. Негизи канча пайызга бүттү да? Дагы балким дагы бир нерсе пландарыңыз барбы? Так, эми бияк жатакана боюнча бир 50-60% бүттү го дейм. Дагы бир Кудай кааласа бир 2 айдын ичинде бүтөт. Уже бир 10-15 балага жатакана, столовый, класс кылып атканбыз, ошо теоретический жагында окуп. Спортзал жагында карап атабыз, ошо буюрса спортзал жагында эми кичинекей болсо да болот. Бар, помещениега. Иншалла болот. Ошондой. Негизинен баягы сала турчу нерселерим бар, салып бүтүптүр да анда. Буюрса эми основнойлору бүттү. Ошо кичине ошо биз да көрөлүк деп да кандай болот. Баягы элге спрос болобу ошо жагы буюрса жакшы эле. Көбүнчөсү ошо жатакана эле сурап атышат. Жатакана баягы региондордон, Оштон, Таластан, алыс жактан балдар өздөрүнүн теңчустары менен бир группа кылып 5тен, 10дон келип жатабыз дегендер болуп атат. Айтып атабыз, чыдап тургула. Сизге да мотивация болуптур, эртерээк бүтүш керек. Эртерээк бүтүш керек мотивация болду. Ушундай. Жакшы экен. Азыр мисалы үчүн келгиси келип атат, видеону көрүп атат. Мен деле барган мектепке кетип атты. Келсе эле кошуло береби же аларга өзүнчө набар кыласыңар? Кошуло берет. Видеодо азыр эми Кудай буйрса сен чыгарсаң телефон номер жазып кой. Ошого чалып эле жазыла берсе болот уну. Жазылгандан кийин айдын баягындай да келдиби эмне жерге ат минип жүргөн болсо, ат мингендер менен кошуп кетебиз. Вообще новичок болсо, новичоктор менен баштайт с нуля. Жошураак атты минишет. Ошол баягы кырсык-кырсыгынан сатпазбы эми, бирок кагазга кичине ошо эмелерин толтуруп коюңуз, жыгылып-мыгылып, чтоб өздөрү ответственный боло тургандайчы. Программада неме бар мисалы үчүн?
атты ошол эле учурда кандай караш керек? Жемин дозасы, чөп. Атын булар. Булар атын деп эмесин тазалап мингенде билишет. Атты походу үйрөтүп кеткенге үйрөтүп коюп атам. Мен эртең үйүндөгү атымды үйрөтүп алгандайчы. Атыңды мондай кылсаң ат мондай болуп жүрөт мындан кийин. Мындай бурасың, жөн эле кетип аткан атыңды монтип көндүрүп аласың. Кийин атың оюңдагыдай жүрөт. Ошол немелерди үйрөтүп коюп атам мен баягы. Мен өзүм колум жеткенче. Ал эми жем, чөбүн, тиги буусун, ансын үйрөткөн жокмун. Эми аны бул жерде аткарган 2 бала бар. Ошолор эле карайт. Өздөрү эле сурап эле кызыгып эле билип алышпаса. Сурап эми керек болсо айтып берип коем анан. Негизи булар эми келип анан аткарап анан тиги бу кылганча да убакыт өткөт да. Өчө барып үйрөнүп эле келди, тазалады, аты кургагандан кийин кетти үйүндө. Окаты бар да булардын делечи. Этелечи. Келесің, етті, үшті су қолды. Давай тазалай бір, еттілі шыға. Осылардың аттарына тазалап салданды. Бираз прогулка кылбайлы, кайсын бир шер айтып койбойсуң. Менде мына полный мо 2 бетинде ат турат мына жактачы. Мо 2 бетте 18 аттын дейниги бар да элечи. Тетиги өйдө турган кара крыша ал душ-пуш, баня, саня ошол жерде. Аттар эми аргас жерден сатылып келгени бар, үйдөн алып келгени бар, ошондой да. Андроидден жакшы аттар чыгып атат аразынан. Жерде кийин берде негизи кийин эме дагы бар да, сумка. Бул аттардын мисалы жакшы болуп кетсе, кашкат мисалы тет кашкат. Ортого кичине шыгып барат экен да. Мында апаңыкына үйрөтүп коюйн деп атам да. Эртең мош жакшы ат болуп кетсе, бир командага сатылып да кетиши мүмкүн да. Жерде плюсу да бар да, ошо аттар походу үйрөнүп кетсе, эртең бир командаларда да может ойноп калат, ким билет да. Мыякта болсо ошо полный, эмнеде болсо жүгөн, кимисин бүт ушакта турат да, могу тегеректе да. Ерлер бүт бияктыкта. Эр бүт сатып алганбыз, биз атайын комплект кылганбыз. Буга эле көп акча кетет экен. Мына жерде дос бала ушул жерде жанагындай башкача ээлер эле. Прогулканы эле. Жарабайт дедиңиз. Алардын баарын жок кылдык дагы. Өтүк-сөтүгүнө чейин ушу дос бала сагын акча жумшап алып берди азыр балдар. Камчысына чейин жүгөн бүт алынган да. Эр жүгөнү ушул жерде турат. Мына сатып алып балдар тренировка кылган. 26 килограмм ушуну көтөрө албай жатат азыр кээ-бирөөчү. Азырынча болду. Баягы жана 0дон баштаган балдар бар да. Мыякта болсо баня, саня моюкта. Душу бар, банясы бар, бассейни бар. Кааласаңар жакмай. Кааласа жакмай, аңчка жаап беребиз. Негизи жерде акылдуу дагы баягындай да улака сен казанга силер ойноп атпайсыңар жана ойнодуңарбы өткөндө блогерлер ошондой келет аттар арендага алат улак уюштурушуп ойноп баняга түшүп тамагын жеп ушундай кетсе болот да полный фашкен да короче ошондой эмелер да бар да жерде условиялар могу жатакананы кудай берсе дос бүтүрөйүн деп атат акча салып берет болчу жатакана алыстан келген балдарга өтө ыңгайлуу шарт болуп да берчи. Азырынча келген балдар өздөрүнүн үйүнө барып. Азырынча келгендер бул жатакана бүтүп эле үйүнөн барып келип атышат. Шаардан барып, эми өзүндө шаардан бери 20 мүнөт экен маршрутка менчи. Келишичи. Могу студенттерге көбүрөөк иштейт экен. Официант балдар бар экен, ар кандай балдар бар экен. Агайлар келип атат. Азыр бир агай келет вообще, мен тең. Жаш бурака чектөө барбы? Кандайдыр? Могу жерге чечинип, кийинип ушул жерде жүрүшөт. Таза кийимдер чечет э бака. Чечет э? Болот мана элдин келишине жараша болот да. Душ бар мына жакта.
После тренировки. После тренировка жуунам десем. Жактан душтар беле. Баня санясы бүт жакшы айтып атам. Бул дос конкретно аракет кылып атат да азырчы. Кайда экен, Колдон келишинче тиги. Жаңы эле салынып тур мындай карасаң. Яна бассейн сасы. Бассейн азыр эртерээк го дейм, күн сууктап кетти. Эми азыр буларга бассейнде неге аябай чайканып алып, баня жаптыргысы келсе айтып коюшса жаап коебуз ошо. Атай. Бул жерде баня условиясы өтө жакшы экен, туз-пусуна чейин. Бул эмени көрүп эле ушуга кетейин дедим, давай лучше элдерге жардам берип кетели. Балдар өтөлү. Условия бар экен сенде десем. Ал доста отказ бербей эле ошо колдоп кетти анан ошол менен эми азыр жылдың ошо. келе баштады балдарынан. Эмнеде тамак-самагын бышырып беребиз. Отуруп баняга түшүп. Жылга жакшы. Ушундай условия. Жактан чыкпай интервьюш керек экен. Отурабыз десең вот. Практически да иш бар да. Ошол жерде отуруп алып, мисалы үчүн деген 12 баланы тизип алып, видеону койсок интернетте. Интернет кармайт. Мен көрдүңөр мына могу жерде могу баланын ошибкасы бар. Профессионалдуу оюндарды көрсөтүп Мисалы турат. үчүн жакшы оюндар болуп баягындай чемпионатка окшогон оюндар. Могу жерде монтип кое койсоңор, мына могу жерде монтип койсоң иш болот. Мына жерде могу балаң басып баратканда мондай напарникке мондай жардам бериш керек. Же алганда сен мондай айдашың керек, силер мондай кылып беришиңер керек. Ошол жерде да бирсе Кудай буйрса практически иш кылабыз да, телевизордо отуруп алыпчы. Мондай аракетте мондай кылсаңар болот. Коркпой, үрүкпөй ойнош керек. Бул оюн негизи өзү коркпой, үрүкпөй ойнош керек да. Буга духу барлар эле жакшы ойнойт да негизи. Анан бир жерде кээ балдар жаңы ат минген балдар бар, эми алар аттан коркуп жүрөк азыр, эми эртеңдерден уже үйрөнүп калып болуш керек. Негизи жаш куракка өзгөчө эмеби чектөө барбы? Канча жаштан өйдө же айырмасы жок? Жок, айырмасы деле жок. Эми бирок колдон келишинче жаш балдарына көбүрөөк внимание кылып кетем мында. Эми жаш өтүп калгандарга баягы любительский ойнойм деген кишилер бар экен, келип атышат да. Баягы любительский ойнойт элем, мен ошол жерде кичине да үйрөнүп алам, барып ойноп жүрөм дегендерге аларга сураган нерселерин үйрөтүп коём. Могу жерде кандай кылсам болот дегенде, мындай кылсаң болот депчи. Мондай жаш балдарга бою чоңураак, эми баягы шыгы көрүнүп калат го балдар. Шыгарларга жакшы эле аракет кылып, эми өзүм билгенимди үйрөтүп кетейин деп атам. Эми эртең бир жерде даңызылдап тартып турса деле. Демек, могу мисалы үчүн 2 класс бала, 3 класс бала мисалы ата-энеси алып келип баламды үйрөтүп. Жок, андайга чектөө бар. Ошо Андайга чектөө бар. 18 жаштан үйдө кылганбыз негизичи. Азыр эми бул видеону көргөндөн кийин эртең 5 класс, 6 класс мен да папа барып үйрөнөт элем деп үйүндө ызычуу болбосун да. 18тен өйдө негизичи. Анан биз казыр зимний сезондо болуппайлыбы? Летний сезондо мисалы школьниктерди кошуп койсок болот. Планда бар да. 9 класс, 10 класс, 11 класс. Мисалы үчүн ошол каникулга чыккан маалда могу үй бүтүп калса, ошол жерге келип жатып, ата-энеси как-штек мына мен балам деп келип кагасын толтуруп кол коюп кетсе, безопасность бар кагаз толтурганга. Ошону коюп берип кетсе, анан баласын ошол жерде бир ай ат мингизип, аракет кылып, аларга кичирээк муляж кылдырып, ошондой да салым кошуп кетели деп атабыз да. Мына достор көрүп атасыңар, Белек байке барганчы. Негизи келтирип ашкан экендир сира, бир топ эле. Бияка жайында отурасыңар. Алексан, салам. Жакшы болду. Жакшы. Администратор экен да мындай жакан. Администратор да. Кеп бул. Бан чечет. Так, Көкбөрү мектебинин администратору. Элмар мырза деп. Кандай жакшыбы? Жакшы кудаш өзүңүз. Демек, бияка келем дегендер телефон ошо сиздин номуруңуз. Мен. Сиз сүйлөшүп атасыз. Мен сүйлөшүп. Көп эле Белек брат деп чалып атышабы сизге чалып? Көп чалып атат Белек брат. Менин номурумда, демек сиз экенсиз, Ооба. Негизги суроолор эмне болду?
келебиз дегендерге алар. Негизги суроо условия кандай, жатаканасы барбы, жокпу, анан төлөгөн канча төлөнөт деп ошол эле. Основной ошол эле. Сиздин негизи милдетиңиз биякта ошо мисалы балдарды толуктап каттагандан тышкары дагы эмнелерди кыласыз биякта? Снабжение полный менин мойнумда. Самбайке экөөбүз бул экөөбүз тууган болобуз. Анан ошон үчүн Самбайке өз жумушу менен жетишпей калган үчүн негизи үчөөбүз отуруп, Белек байке үчөөбүз отуруп, анан үчөөбүздүн идеябыз болду. Ушундай бир кылалы депчи. Жүгөн жетпей атат десе, келип толуктап коесуз. Бүт мен алып келем. Аттын баланчасы жетпей атат десе, атты таап, алып келип, үчөөбүз отуруп алып кеңешебиз, үчөөбүз барып ал атты көрөбүз. Ат жакчы болсо алабыз. Конёска бар, конёска жүктөбүз, кетебиз. Конёска да менин мойнумда дегенде. Ошо така-пака бүт, короче, бүт снабжение менде да. Негизи көпчүлүк балдар азыр биринчи мектеп болгондон эле кандай десем, күмөн санап карап атат го дейм э. Кериклер айтат 15 миң айына кымбат го дейт. 15 миң кымбат болгондуктан бизге биякта көп деле калбайт. Биз деле эң башкы максат, допустим, эме да. Балдарды өстүрөлү деген, ошо Белек байке өзүнүн билген знанияларын бүт ошо берсин депчи. Жаш балдарды өстүрөлү, өнүктүрөлү деген эле биздин кыргыздын спортун кичине өнүктүрөлү деген эле ошол эле максат бизде. А так ошол 15 миң, допустим, мына чөп быйыл көрдүңөр, 350 сом болду. Жемди 32 сомдон алдык. Ошо основной ошака эле кетип атат. Эң основной ошака эле кетет да. Деп ойлоп калбадым. Белек брат, тети жатакана бүтүп калса. Мисалы кече Инстаграмга да койдум да, сторискечи. Белек байке кандай суроо бар деп. Көбү жатаканасы суроо. Бул негизи пландычы, санка. Мен Казакстанга улап барбадык беле. Ошондо ошол жерден ойлогомда, Казакстанда мектеп бар экен, кантип барышат экен, ошентип ат менеп үйрөнүп, алар практически дагы доскага да чийип берип ушундай. Мен да ойлоп бараттым, анча-мынча видеолор бар го. Анан бизде жок. Спрос көп улап үйрөнөм деген балдарчы. Өзүм каражатым жетпей жүрчү эле негизи чынын айтканда. Ал ушу достор колдоп беребиз болуп ачылып кетти да. Анан кийин бирде деле көбүнчө могу чүйдө балдар жерлок көп да бизде. Сыртта областтарда, башка областтарда көп бала үйрөнө албай жүрөт, чын айтканда. Сага деле жазат болуш керек. Ошо жатакана бүтүп калса, сырттан областтан келгендер ийитте квартирага төлөйт да башка жака деп. Ошону айтканда бере турган суроом, эгер жатакана бүтүп калса, балдар жатаканага жатып эметип калса, тариф да өзгөрөт экен анда. Дагы азыркы булар өстөрү келип аткан бала көбөйүп кетсе, бияктын тарифи ылдый түшүшү мүмкүн да. Кайрабы, жакшы экен анысы. Азырынча эметип элексиңер. Бул чисто муну баягы проба. Эртең мисалы үчүн 30-40-50 бала агып атса, мен миллионер болуп кетсин деп атасың. Мен деле биягы ылдый түшөт да, азайт да. Балаларга условия болот, тамак ашы болот анын ичинде. Ошонун баары эсептелет. Башталышы кандай азыр? Сиз ойлогондой эле болуп атабы? Жамдан насыгынан болуп атабы? Жакшы вроде, вообще киши келбейт экен деп да ойлогон кишилер болгон ошол жерде. Өзүбүз эле мына келбейт го болуп атып эле анан Элмарга чалдым мен. Элмар чотам, эл барбы десем, толтура дейт го. Ошол мен деле не ожидал баягы элдер көбөйүп ушинтет экенчи. Көбөйөт болуш керек деп дагы ойлонуп отурабыз. Көбөйсө, значит анда көбөйсө мыкты улакчы балдар да көбөйөт да бул жердечи, үйрөткөнгө. Ошо балдар келип беребиз деп атпайбы? Аларга деле баягы азыр мисалы үчүн кел десем, жол киресин, жакпай ана жетип турган тыйын беришим керек да. Мен андай миллионер болсом андай бир жөнү контракт түзүп коет элем бир 2 жыл менен андачы. Давай келесиңер, бесплатно үйрөтөсүңөр деп. Андай акчам жок. Ооба, сен. Анан вроде идея вроде жакшы, анан көп киши үйүңө барып үйрөнөм деген кишилер болгон. Балам бар эле үйрөтүп коесуңбу, же балдары жазат. Азыр айда бияка. Мына азыр шанс бар, любой келип үйрөнө берсе болот. Биякта айтып атпам, 18 өйдө ограничение жок, любительский үйрөнөбү, казанды үйрөнөбү, жер лакты үйрөнөбү.
системасын практически биз көрбөспөз, анан ары тартып кетиш ал өзүнөн да. Негизи кандай бияка келем деген бала сиздин да телефонго чалып сүйлөшөбү ким? Жок, мына Элмардын атайын бир телефон коюп койгонбуз берге. Ошо эми самке мисалы наргында окуп, мен үйдө оокат кылып атканда быйжырап жазып Инстаграмдачы. Кээде настроение жок. Бул бала атайын ошого жооп бере турган бала коюп койгонбуз да мунучу. Жакшы экен аны. Ошондой пландаштырылып чыккан нерсе, анан кийин эми сен немен видеоң көрсө анан элдер кандай болот көрөбүз да. Вот. Кече ошо сториске жазсам берген суроолор боюнча 50-кине жетип коюн, 9 жаштагы бала барса болобу дейт. Болбойт да, жана айттыңыздан. 9 жаштагы бала самке азыр эмне кылат? 9 жаштагы бала только ат мингенди эле үйрөнбөсө, башка эмне кылат айтчы? Отураак кыйкырсаң тарынтып койсун. Муляшты көтөрө албайт. Туурабы? Казан кыргыт албайт. Ал только ат мингенди негизи айтып атпайм, летний сезон мисалы үчүн жайында каникул убагында 9-класстан өйдө. Мен балам 9-класста, ошого мен мындай мелип койдум да, мен баламнай балдар уже улакты көтөрүлөт экен анан муляштычы. 9, 10, 11 балдарын сен алыскы райондордо үй бүтүп калса, ошол жерде жатса, көзөмөл, 3 мал тамагы менен зал, тренировка колхозу. Мынакей, экинчиси канча жашка чейин аласыңар дейт. Азыркысыбы? Үстүнкүсү ограничение жок. Ограничение жок. Кылды жагы 18 азыр. Данный мал. 18, 17 еще бул атка тың минген. Мына 17ге чыккан мал бар. Бирок атты кичкийне минет экен да. Келгенде кандайдыр бир эмес, мисалы жаш курамдан тышкары, мисалы 17 жашта отпайсыңар. Бирдемесине карайсыңарбы, мисалы үчүн ат мине аласыңбы, эмне кыласың? Андай чото жаш курам келбей атат. Мен айтып атпайм мына. Ат мингенди, тыңыраак мингендери өзүнчө бир подгруппа кылып атабыз, 10 балачы. Атты снойло мингендер өзүнчө бир подгруппа 10 бала. Аларга баандай мынтип бастырасың, атты мыяна минесиң, ээр деген муну болот, жүгөн деген муну, камчы деген муну болот деп, ал снойло башталып атат да кээбирөөчү. Үчүнчү суроо, мектепти бүткөндөргө сертификат же документ бирнерсе берилеби дейт. Аны кереги деле жокко деп ойлоп атам, бирок федерация колсунуп атат, келели, тартайлы, кеңешели, кандай кылайлы, эмне кылабыз депчи. Бир күн албай экен мен да кеңешебиз го федерация менен да. Балким ошо федерациянын деңгээлинде бир нерсе, федерациянын деңгээлинде бирдеме тапшырабызбы же эми аны кеңеш керек да, эми анча алыска чейин кете элекпиз саңга. Пайга началабыз. Эми анын баарын алып кетип профессор болуш керек ойлоп атам да эми. Башка региондорго дагы ынтымакты турсак, бирок болушу мүмкүн. Бирок нерсечи. Башка региондорго дагы мектеп ачайын деген ойлор барбы дейт. Бирөөнү баштап алайлы. Бирөөнү баштап алайлы. Анан келечекте жакшы болуп кетсе, эмне амай башка жакта деле областтарда улакчылар бар го. Коп койсо болот да, ачып туруп. Так, канча убакыт окутушат айттыңыз, бир ай деп тренер по физик подготовке керек бекен, керек болсо бекерлеп барам деп бирөө жазыптыр. Эми зал бүтө элек ошолчу. Ошол зал бүтсө, физиканы ошо бекерлеп кылып берем дегенде көп балдар чыгып атат. Байкелер, инилер там ошо физически жардам берейин депчи, салым кошойлу, өнүктүрөйлү муну депчи. Эми Кудай берсе үйдүн ошо бир комнатасы, атайын ошо зал болот. Ичинде тренировка, как штек канат санат, мына канаттар илинет как штек. Эми азыр кышкы сезон болуп калбады. Летний сезонго дос аракет кылып берсе, Кудай берсе. Достон деле багыштуу кыйнап эле акчасын кетирип атабыз бизчи. Бирок ошону кайра актап бергендей болобуз го деп эле ойдо турам мен. Ушинтип эле келишип турбайбы сумкаларын? Азыр эмне? Азыр бүгүн сен азыр эмне деп ойлойсуң ушуну айт. Билбейм, көрөчү. Нече? Түресик лицейде ага экен өзү болмосо. Баягы бир Менеже айтат. Сиз агайбы? Мен агаймын негизи, бирок мен агайым азыр. Ар бириштин агайы болот да. Биз биякта жана окучу. Сиз мага сүйлөшөтүңүзбү? Жок, Алато, тумушта. Алато көрсөтүлөт. Эмне сабак боюнча бересиз? Мен негизи туркологмун да. Азыр IT-да үйрөнүп атам. Экинчи магистратура алып атам ошо.
Анан бияка укканда эле кызык. Өзүңүз кандай максатта мындай Эмеде жамаатыңар барбы кандай? жок, мен өзүм нарында өскөм. Анан ал убакта эле 1-2 жолу ойногом. Анан ошол кызыгам да. Аткач. Анан Нурлан. Нурлан аке. Сиз мисалы келип атасыз. Экинчи, үчүнчү сабакта атасыз. Экинчи сабак. Кандайдыр бир билдириши сиз бүткөндөй болуп атабы эмнеси? Жок, баягы Өзгөрүп койду. Эмеле агай бизди маштырды. Эме агайда айткам, тиги кошумчада машык кыла депчи. Кошумчада негизи мурундан эле чуркап өтүп турам да. Түндө деме качка бар жүгүрүп азырда жөгүлтөм анан эме. Баягы агай менен 1 саат 2 саат маштагандан үйгө барганда кәдімгідей ертесі мына денелер чымырапчы. Анткени жана улак 25 килограмм экен да. Мен мисалы үчүн эң оор 10 килограмм көтөрүп суу чака көтөрүп. Оор экен да дене эметип калат экен. Мындай эми ден соолук өзүнө келечү экен. Өкүм элес келгениңиз. Дагы мындай үйлөнө турганыңыз көп экен да. Агай айтканда кайталоо менен экен да. Байтең минсенчи. Нарында аттар жапсыракта. Бергенчи сали. Жана бийик аттан эңкелип жетиш үчүн көп жолу кайталаш керек экен да. Колуңуз менен илинип атабы башка? Алып атасыз? Жок, мындай буттар жерде карап калса албай атасыз. Аттар бийик экен. Анан мындайдан бут ойда карап калса алып атасыз. Жылыш бар экен да. Ат токтотуп атасыз. Булар чаап барып берип берет экен сандай. Так, өзүмдүн атым менен барсам кандай болот дейт. Ошого скидка болобу деген да суроо экен да дополнительно. Болот го дейм. Аны эми конкретно изилдеп келип сүйлөшүш керек экен да. Келип нерге чечиш керек да. Анан тиякта жатып алып, кантип мен айтам, атың алып кел депчи. Келсе, анан менеле бош диниктер бар, эми сүйлөшсө болот. Пияз бул эме окшойт да. Өзүнүн атын алып келгенде мейли скидкасы болсун, бирок ал атына жемчөөнү алыш керек да, по-любому туруп. Жок, мындай да. Скидкасын макул эми сүйлөшүү же болмой экен. Бирок өзүнүн атынан кээрлер бар да. Атына өзүнүн атына эле көнгүсү келип аткандарчы, алып алыпчы, багып аткандар. Ошону биротоло көндүрөйүн деп атат. Ошол өзүнүн бир эле атынан көнгөн бала, ал бир эле ат менен улактап атат. А вдруг аты эртең буту кетип калсачы. Анан кайра эмне болот? 2-3 жыл ат издеп туруп бир атка көнүш. Мындан көрө биякта аттан берип аткандан көрө келгенде да. Түрдүү аттар бар. Бирөөсү туура эмес чуркайт, бирөөсү улакка салынып жүргөн ат, бирөөсү улакты көрө элек ат. Ошонун баарына шыкталган бала ал универсалда любой атты минет да кете берет. Балдарды чогултуп лига түзөйүн деген пландар барбы дейт. План бар. Ушул жерде мыкты болуп кетсе, 12 бала, так 12 ат жемчөп жейт. 12 бала менен биринчи лиганы мээлегенге аракет кылып атабыз азыр. План бар. Мындай буйрса 12 бала жакшы. Ноорузга чейин дагы набор боло берсе, балдар келе берсе, арасынан иргеп, ошонун арасынан иргеп 12 мыктысын алып, биринчи лигага прям школдун атынан ойноп келсек деген ой бар да. Могу школдун негизи аталышы барбы? Кандайдыр бир мектепте эле ойногон, көптөр мектептер. Ушинтип эле койду. Башка командалар жакшы чыгып келаткан балдарыңды бизге көрсөт деп сурап атышабы дейт. Эми өзү самка 3-сыяз кече башталды. Ошентип деле кызык атат да, чото. Балдарды канча, мисалы үчүн башка команда сурай элек, бирок если школдон мыктыларын алып алып биринчи лигага барып келсек, Кудай буйруп калса. Анан сурашат. Ошол жерде доназыласа өздөрү. Анда ошол жерде спрос точно болот да. Мен ойлойм да. Онда акчасын бөлүп төлөсө болобу? Боло берет. Ошого барабыз. Ар кандай кишилер бар да. Мен эле мисалы үчүн өзүм деле алып коюм. Бүгүн акчам болуп калышы мүмкүн, эртең жок да. Анан Самат мисалы бүгүн 5000 берип турайын, бир жумадан калган берейин. Бир айдын ичинде жаап салса болот. Анан мен келиши болсо болот го самке. Сразу эле кел да төлө, анан баштады эмес да. Кыргызча. Басча эле. Көп нерсеге мындай жерде ийилсе болот да. Просто келиш керек, үйрөнүш керек болду, ошол эле берди. Көп көрүнүп антип өңтүрөс таппай, Булар ушинтип өңтүрүш керек да, эмне кыласың башка туруп. Сен жеке оюң айтчы. Ушинтип элдер бири-бирине салым кошо берсе өнүгөт. Анан да аназыласак болот. Казакстанда Instagram жазып атып балдар келсек, үйрөнсөк, летний сезон келейли өтөйлү. Казакстандан жазачы. Ошондуктан анан эртең бул өнүгүп кетсе, мисалы үчүн
башка өлкөнүн деле балдарын үйрөтүп атсаң жаман эмес да, анан улак өнүгөт да намазыланат да, туурабы? Туура. Сен эртең Өзбекстан, Тажикстандан балдар келип үйрөтсөң, алар өздөрүндө барып жакшы тартса, анан бизге соперниктер көбөйөт да. Сагымызга. Бир айтып коюңуз балдарга, угуп аткан, көрүп аткандарга эмне деп айтып атпайсыз? Эмне деп айтабыз? Келгиле машыккыла, көзгөрүн өнүктүрөлүк деп атабыз ошо. Келип, бул аттын үстүндө жүргөн аябай жакшы да, сунна. Фарзыбыз да бул эркектердин үйрөнүшүбүз керек. Баягы сүзгөндү, ат мингенди, жадан аткан, анын баарын буйруса үйрөтөбүз да жактан ошо. Эмне деп айтабыз? Жаштарга эште ар кайсы жакта сандалып жүргөндөн көрө андан келип машыгышсын. Убакыттарын дата кетирген жакшы. Убакытын туура кетирген жакшы болот. Келгиле, машыккыла, үйрөнгүлө, катышкыла, кыргыздын спортун өнүктүрөлү. Ошо. Кыргыздын именно көкбөрү спорту өнүксүн деп эле ошон үчүн биякта жүрөбүз. Аракеттерибизди кылып атабыз колдон келишинче. Ушу бизден жардам ошол болсун, салым ушул болсун. Силерге келип бермек болсун. Ооба. Эл баягы эмеде самкөмүндө. Баягы элдер баягы чисто мындай душой чын эле жылыш барбы жокпу, ушундай балдардан сурап өзүңө алып алчы. Мына эми болмой келишчи аракет кылам да. Бирок кандай болуп атат, эмне болуп атат, ощущение ушуларда да. 20да азыр. 20да. Телетейди 10 ге. Тескери атап чыктырды. Бол бермейин деп атат. Шашкутта үйрөттү. Элементарно ТВТ кийгенди. Анан өтүптү, шиткине кантип кийишти деп үйрөттү. Так, ат неме? Талас. Талас. Анда эми сен буга чейин ат минип жүргөнсүңбү? Не? Мурун ат эле минип жүргөнбүз. Ушу өткөргөн ойноп атабыз, үйрөнүп. Келдиң, көрдүң, ойлогондой болуп атабы? Оо, жакшы, Кудайга шүгүр. Азырынча ошо аттарды бастырып минип эңип атасың, эңилип атабы? Ой, эңип. Көтөрүп алып атасың? Басып, оо. Эми кандай чоңураак бир оюндарга чыгайын деген бүтсөң, көбүрөөк бир өзүңдү сынайын деген ойлоруң бар экен да. Бар. Буга чейин негизи улак ойногонсуңбу? Көп деле ойногонбуз эми. Мындай эле карап көрүп мен сыяктуу эле. Эми Любитель. жакшы. Ишке ашып кетсин эми Талас, Оо. Самыза эме экен да, мисалы үчүн мияка атка арендага минебиз деп мындай. Мектепке эмес, арендага минебиз деп келсе деле келет болот экен да. Оо, буюрса андай деле шернелеш ойногон достор бар. Ошо аларды сураганда беребиз, арендага берип, ошол эле чыгып биз менен ойношуп эметет. Мисалы үчүн бир жамаатта келип ушактан ат алып ойноп, анан деги мончоңорду көрдүк. Ошону мисалы үчүн арендага алып эметсе болобу? Оо, болот. Кулагын деле союп, кулагын деле куруп, ошол эле баняга бышырып эс алып кетсе болот. Тарифтери жашыруу эмеспи? Тарифтерин мен анын Администратордон чалып келесиң, Элмар болсун дештим. Элмар. Анаса жетиштик ал. Школа деп арттарын. Сөзүң саспайсызбы? Эмнеспи? Жүрө келет. Экиден партия практика, экиден баштырдылар. Саат байкеңер силерди тартып алсын. YouTube'га чыгасыңар да, видеолор көрөт. Туугандарыңар көрөт. Мо аскаптай болом деп атат мына балачы. Формаларынан эле билсең болот, булар ким болгусу келип атканычы. Номурунан элечи. Көрдүң да бул кимди кийип турган. Манас болом деп атабы? Наркыны көрдүң да, Лебой дейт. Жакшы. Камерага. Mo bayağı belek bayken minген 83'te. Оо, ошо. Чүйдө. Бул эми сиздердин сарайдан чыккан бе? Элмарымыз силердин номурларыңарды айтып болачы, номуруңарды. 0709 42 44 44. Бул ошо Көкбөрү мектебинин телефону. Сиз аласыз, Мен иштин телефону. Mo 83 каяктан алдыңыздар эле? Жактан, Бул дос балам, Медет деген дос балам аты болчу.
ошо бир жылдан бери эле экөөбүз эме сатам анан тиги болуш кылса могу жайында келишип алганмын да. Жакшы экен бирок урганы, кийгендери аябай. Белек байке башкача жашаратчы го муну билгени. Чын. Белек бирок. Всем заключительное слово за вами. Заключительное слово санке ошол колдон келген элге кызмат кылып кетели деп атабыз. Жакшы жаш балдар өнүгүп кетсин баягы. Өзүң билгенди бирөөгө үйрөтүп кетсең, жакшы нерсе деп ойлоп атам да. Эртең бала көбөйтүрөн болсо, башка балдар да келип үйрөтүп беребиз деп атат. Алар да үйрөтүп берсе, анан өнүгөбүз да ошол. Ошол үйрөнөм десеңер келгиле, дайым даярбыз үйрөтүп. Өзүңүз тоса аласыз. Так, достор, болду эми. Чыктык, кетели деп атабыз. Сау мырза, ишиңерге ийгилик. Белек бай көкүңөргө. Алла разы болсун. Жакшы ишти баштап турсуңар. Эми акыбети кайтып дегенде, балдар разы болуп, силер дагы ойдогудай болсун эми калган жүрүшүңөр. Эми балдар жакшы үйрөнүп кетсе, жакшы да болду, анан өнүгөт бул. Балдар жака кетиш таппасына, сиз азыр артынан барып, Казыр мен барам, жаңы келген баланы эшитип алып барганча мээсине куюп барам, мындай жүрөсүң, мындай кыласың, аттын мындай кыласың, кемчилигин кетип барат эле көрсөм кыңылып да. Атка отурушун карайм. Эртең анам сиз да. Эми эртең. Эртең эми жарап кетсе. Алыстан чырашып калат. Кайда. Ой, кандайсың деп жагдан келип отуруп эле болду. Алайым ошентип эле кетсин, Ошентип өсүп кетишсе гана. Жакшы. Жакшы тилектериңер ишке ашсын, чоң рахмат дагы. Мейли, давам, самке. Сен да келгениңе рахмат. Рахмат. Мейли, Көкбөрү мектебин көрдүңөр бешира таанышыңар кандай болот деп көңүлөр суроо берип аткандар эле. Жооп алдыңар болуш керек. Калган эми жанагы айтып аткан номерге чалып өзүңөр да тактап сурасаңар болот. Жакшы тургула мейли.